сиздер тез каналын көріп жатасыздар Біз бішкектегі сатыла тұрған үйлерді чекеден көрсетіп жатауыз. Кезектегі сатыла тұрған үй бишкек шарындағы қызыласкер айлында жайғашқан. Бұл трасса трасса денн трассасы ош базардан шлагбаумдан батышты көзді жүріп келесіздер. Қайназаров көчөсі менен кесилишет Бұл кайназаров көчөсү бұл жерде байкөл рестораны жатат сатыла турган үйге жогоруга кайназаров көчөсү аркылуу түп түз барасыздар жамгырчинов көчөсүнөн дағы дальше өтесіздер. орская көчөсүнө киресиздер Біз қызыл аскердегі кайназарова көчөсү аркылуу түп түз жогору келдік. келдик жамгырчиновадан жогору өтесіздер. түз жогору шыға берсеңіздер орская көчөсү менен кесилишет Бұл көчө орская орская көчөсүнө кіргенде 100 метр батышты көздөй жүресіздер. орская көчөсүнүн 11 биринчи номурундагы сатыла тұрған үй ушул үй Егер эгерде жақса аласыздар Бұл үйдің ээси өзі россияда экен ошол жақта жашайт ошол жақта иштейт Маға өзінің жақын ағасын кошуп документтерін беріп барып көрсетіп беріңіз деп кошуп жіберді ал менің жанымда қолында қызыл китеп тех паспорттору менен тұрат. ассалому алейкум аалейкум салам иштериңиз жакшыбы жакшы кудайга шүгүр даярсызбы иниңиздин үйүн көрсөткөнгө даярбыз даярбыз даяр болсаңыз, анда улантабыз Бұл көчө қайсы көчө менен кесилишет батышты көздөй барып бул лулумба менен мындай аябай аябай бар екен живой из изгородок экен көрүп турасыздар бул менимче баякы долоно окшойт э долоно түшүнүктүү дарбаза бар көрүп турасыздар үйдүн крышасы натуральный черепица менен жабылыптыр жалпы канча комната үй кухнясы кошулганда беш комната болуп калат кухнясы кошулганда беш комната бул жерде ким жашайт азыр сиз жашайсызбы же квартиранттар барбы азыр убактынча квартиранттар жашайт квартиранттар жашайт иним өзү москвада ошол жакта жүрөт эмнеге сатып атат анан келип жашай бербейби алды ал шатқа шартка ошал жақта жашасам жашасамбы деген ой бар ошол жактан турак жай кылсамбы деген ой пикирлер россиядан үй алат Бұны сатып ошал жаққа кошумча кылат ообаоба ошон үчүн сатууга койду ошондой болуп атты жакшы азыр үйдү көрөбүз биз сырттан кірдік. унааны қатар-қатар эки үч унааны киргизип койсоңуздар болады екен. Үйдің алдындағы аянт навес болған. көрдүңүздөр де жалпы жер аянты кызыл китеп боюнча канча сотик алыңызчы кызыл китепти да көрөлү кызыл китеби боюнча мына документ боюнча төрт соток а так өзү беш сотикмеен так документ боюнча 400 жүз чарчы метр дейт 4 сотик экен техпаспорт башка башка документтери бар экен э ооба баардык документтери толук баардык документтери толук экен так көрдүңүздөр түшүнүктүү демек документальный үйдүн алдындагы навес биз биринчи үйдү көрүп чыгалы бул жерде квартиранттар жашап жатат экен алар биздин келишибизге сыртка чыгып турушту андыктан киргиле көргүлө тарта бергиле көрсөтө бергиле дешти уруксат бар мен кирип баратам бисмиллах рахмани рахим кирип келдик мына көрүп турасыздар бул жер эми коридор плюс кухня холл турбайбы э кухня болуп калат жакшы кухня экен төрү холл чай ичүүчү жай азыр бөлмөлөргө бир чекеден кирип көрө беребиз прихожка бир аз пасыраак жасалган а төрү болсо бир карыш тагыраагы жыйырма сантиметрге жакыныраак бийик көтөрүлүп жасалган бул жер кухня газ электропечка посудомойка кир машина холодильник микроволновка бүт баары ушул жерге коюлуптур таза суу дагы киргизилиптир туугандар анан үйдө отопление бар экен көрдүңүздөрбү терезеси болсо пластик бул жер чай ичүүчү жай чай ичүүчү жайга жетпей оң тарапқа бурулуп үйдүн бөлмөлөрүнө кирет экенбиз эшиктери жыгач эшиктер экен ак түскө сырдалыптыр туугандар көрүп турасыздарбы бул ортоңку бөлмө экен э бул ортоңку бөлмө кухнядан сырткаркы ортодогу биринчи бөлмө узун туурасы төрткө үч жарым батыш тарапта бир терезеси бар потолок менен жасалды экен Бұл бул гипсокартон экен э гипсокартон полу жыгач жыгачтын үстүнө линоним төшөптүр отопление бар екен мындан оң тарапка кире турган болсок бул жақта бир спальный бөлмө квартиранттар жашап жатат бул бөлмөнүн узунтуурасы төрткө төрт он алты метр квадрат чыгат экен туугандар потолок гипсокартон анан потолочный обой жабыштырылыптыр терезе пластик заневеска тағылған полу жыгач жыгачтын үстүндө линоним Дуал ақ түстө эми сол тарапқа киребиз бул бөлмөгө киргенде эле сол тарапта мынандай текчелер да бар көрдүңүздөрбү эми сол тараптагы эки бөлмөнү көрөлү бул жакта кирме чыкмай эки бөлмө бул спальный бөлмө да эспаьнй спальный бөлмө көрүп турасыздар бул бөлмө дагы 4. төрт он алты метр квадрат чыгат потолок гипсокартон көчө тарапта бир терезеси бар заневеска асылган полу линоним так мунун төрүнө дагы бир детский бөлмөгө кирсе болот турбайбы бар детская комната чакан бөлмө экен азыр эми как склад көрүп турасыздар да чакан бөлмөнүн узундугу төрт туурасы эки 8 метр квадрат чыгат экен көрдүңүздөр биз төрт бөлмөнү плюс кухнясы менен көрүп чыктык Жашағанға шарт бар екен квартиранттар жашап жатат тиричиликтери болуп атат көрдүңүздөрбү менимче түзүк эле квартплата төлөсө керек э так мынаул жагында эмне бар эми сырттан киргенде оң жақта бир эшикти көрдүм Buzağım ne? Buzağımda top kabar. Aa, Ataplenya peçkası uşul zirde kendine? Ataplenya'nı uşul zirde cagat. Ayağız. Ne mi ne mi? Kömür mü? Kömür mü ne cagat? Elektriski de bulalım.

мына ол жерде эки эшик турат булар эмне қана отункана көмүркана турбайбы Отын қана, көмір қана. Бұны отынға, көмірге толтырасыздар. анан тиги топканын эшигин ачасыздар көмірді, отынды ошол жақтан алып кіріп жаға бересіздер. Күлді да ушул жақтан шығарасыздар. Қысқасы ыш түтүн басқа башка үйдің ішіне аралашпайт қосылбайды. Емі төр өтөлүчү жер аянтының қалған бөліктерін көрелі. жалпы фактически 500 сотик деп айтты документ бойынша төрт соты екен. а бұл жақта огородду да қатырып алған турбайбы ба квартиранттар оа ообаа мына тосмо көрдүңүздөрбү ушул тосмодан бер жағы полностью сиздерге карайбы ооба ооба ш тиги тыныкей тосмодон бери жагы ажаткана бар екен а ба бар бұл жақта көріп тұрасыздар малина да бар екен. болгарский помидор бадырың бүт барын егіп жасап алыптыр көрдүңүздөрбү бұл жер жүзүм бақша жүзүмда жакшы болуптур э буга төлкө кароо керек экен көрдүңүздөрбү бул жерде душевой анан таза суу бул жерге дагы келтирилиптир крант бар экен да э бар бар крант бар экен демек бул жерде таза суу бар экен анан газ барбы жокпу бул жерде природный жок газ природный газ жокпу а канализация кандай центральный канализация бар центральный канализация бар ооба централдык канализация бар экен көрдүңүздөрбү анан свет бар негизи шаарга карайт а ооба шаарга карайт жарыктандыруу да бар экен э ооба ооба бар ленинский район беле бул жер ооба ленинский районго карайт бишкек шаары ленинский район кызыл аскер айылы мына ушундай туугандар эгерде бул үй жаккан болсо сүйлөшүп көрөсүздөр биз болгонун болгондой реалдуу так көрсөткөнгө аракет кылдык бул ә... агабыз экөөбүз документтери так экен эми бул жердеги инфраструктура кандай ал деген мектеп бала бакча дагы эмнелер жакын бир катар тизмектеп айтып бериңизчи өзүңүз бизде бул жердин өзүнүн фап бар фап бар мектеп бар садик бар мечит бар баардык эле условиялар бар жақын жакын жақын жакын жерде маршрутка автобустарчы маршруткалар моул жамгырчинова көчөсүнөн жүрөт жүрөт ошол жерге чыга коюш керек ооба ошол жерге чыкса анан ошол жерден бар түшүнүктүү үйді канча дейт эми үйдү 35 de atıp. 35 bin dolar. -e. 35 bin dolar. Bunda bu stupka bolu yokken tork var mı? Süleşöğüz mü? Süleşse bolot. Süleşse bolot. Özümünün süleşöğüz mü? Cez siz de çeçeviresiz mi? Jelatini özümünün süleşkanı çakşırak. Tiki <laughs> Rasiyski numuruna çalavuz da. -e. Ee. Rasiyada özü. Atı kim? Alim. Alim Mırza. -e. Bu 11. videonun iyisi Alim Mırza. Rasiyski numurunu ekranına koyu otavuz. Anan sizden de numurunuzu koyup çatavuz. агасына же өзүнө чала бересиздер баасын уктуңуздар жақса сүйлөшөсүздөр вариантын дагы өзү менен сүйлөшөсүздөр отуз беш доллар кемі бар Бұл сатыла турган үй бишкектеги кызыл аскер Орусская орская көчөсүндө жайгашкан көрдүңүздөр мына ошентип биз жыйынтыктайбыз булардын баары сиздердин кошуналарыңыздар эми бул үйдү сатып алып кошуналардын қатарына кошулуңуздар экрандагы номурга чаласыздар байланышасыздар көрүшкөнчө аман туруңуздар